Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей Ютуб каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кумандык кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 1-8 ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки 8 болду. Биздин кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2020-жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар, сразу оформление менен. Туугандар, машиненин выкуптан 200 миңге чукул акчасы калган. Баасыны келишесиздер, сразу паркка барып 200 миңди берсе, сразу ПТС менен купли продажаны жазып берет экен. Баасы боюнча 950 миң плюс торг болот. Крыло, капот, бамперге түшүп берет. Алдынан өзү аз маз ДТП кылып алган экен. Мен силерге бир сыйра машина боюнча көрсөтүп өтөйүн. Мынакей, 2020-жылкы Volkswagen Polo. Пробегини, мотор жагыны, багаж жагыны көрүп бергенге аракет кылайын. Так, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркал и подогрев зеркал бар, туугандар, и мультируль. Пробеги 167 598. Монитору бар, GPS навигация, бул жерде мультимедиа, бул жерге Android системаны да киргизсе болот. Кондиционери бар, подогрев передний сиденья, блокировка, разблокировка, мындай подлокотниги бар. Чехолдору сонун абалда, арт жагына чейин заводской поликтери. Так, мынакей, тууган, капот жагын ачып бересиз. Арткы салону, электропакет, үстүнө мондай рейлинг бар экен. Баасы 950 миң, туугандар, плюс торг болот. Мына арт жагы таптаза экен, парктрониктери бар. Полкалары, шторкалары бар багажды. Эми сиздерге мотор жагын дагы көргөзүп берели. Мынакей, крылолору таза, капоттун крышкасы дагы таза, мотор жагы таза, мотордун защиткасы дагы ордунда, четкий от алып турат мотору. Мына крылосу дагы таза, туугандар. Болгону могу бампери, көрүп турасыздар, чыгып кеткен. И мыносу, мына китайский окшойт, а же өзүнүкүбү? Өзүнүкүбү? Могу эмелери түшүп калдыбы? Никели түшүп калган. Никель. А анан капоттун крышкасында аз маз жасай турган жери бар, бул билинбейт деле экен. Мынакей, анан крылодон өзүм нөл пробегтен отурганмын дейт. Ошо срочно иштер чыгып калып, ушундай сатып атам дейт. Уверенный таксопарк. Баасын эле келишсек, мен сразу купли продажа алып берем, оформить этип алат дейт, туугандар. 950 миң плюс торг болот. Машинени по факту көрөсүздөр дагы, хозяини менен сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Мынакей, бизден ыраазы болосуздар, туугандар. Машинени көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө жаккан болсо. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.